Бир жолу уулу атасынан мындай деп сурайт: Ата, Кудай канчалык чоң? Атасы болсо асмандагы самолетту көрсөтүп, уулунан мындай деп сурайт: Балам, сен самолетту канчалык чоң деп ойлойсуң? Ал кичинекей эле го. Ушундан кийин атасы баласын алып аэропортко барат да, кайра эле баягы суроосун берет. Ал жактан самолеттун көлөмүн көргөн уулу таң калуу менен: Ата, ал абдан эле чоң турбайбы, э? Ошондо атасы таң калган уулун жылмая карап: Уулум, эгер сен Кудайга жакын болсоң, ал жашооңдо чоң орун ээлейт. Эгер андан алыс болсоң, анын орду жашооңдо абдан кичинекей болот. Деген акылман жообун берген экен.